Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum jamat. Allah Taalam Kur'anda kapırlar çındıkты bilbey ölüp kete berişet deydi. Elbette kayıptan bolgan çındık. Allah'tın жалгыздыгы çındık. Perişteler бар ekeni, beiş, tozok бар ekeni, cin alamatı бар ekeni bizge çındık Allah жана Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям жеткиргендей. Бул чындыкты капырлар кандай түшүнөт? Мисалы, орустардан капырларды орусча жагынан алып көргөндө, алар привидение, домовой, икота, гном, полтергейст, вампир деген, инопланетянин деген аттарды коюп, жин аламатына ушундай кандай бир аттарды коюп түшүнбөй, бул жин аламат экен чындыгын билбей отуруп өлүп кете берет деген маани келип атат. Эми биз орус капырларды деп орусча жагынан алып көрө турган болсок, эми бизге ыктай турган болсок, биз алардын ушундай чындыкты башка жака бурган жагын жана өзүбүз огош бетер бурмалап чындыкты билбей атканыбызды билгиским келди. Бизде эмне дейбиз? Бизде илешкениң бар экен, дөтүң бар экен, азисиң бар экен, колдоочуң бар экен, кара дубаң бар экен, кыргызчылыгың бар экен, чымының бар экен деп каякта бир жин аламатын башкача түшүндүрмө менен буруп, чындыктан шайтан алыстатып атканын байкап атабыз. Аллах Таалам ахиретке барганда эмне үчүн адам тукуму, сен суудун түбүндөгү бир күйүп аткан балыктар жөнүндө билген жоксуң, Африкадан окшош бир жаныбарды билген жоксуң, жылдыздай болгон жердин түбүндө курт жөнүндө билген жоксуң деп сурабайт бизден. Бизден сурайт: адам тукуму, сен эмне үчүн жин аламаттын ичинде шайтан жөнүндө маалымат билбей, ал жөнүндө кызыкпай, шайтандарды жеңип алып, эмне үчүн сен бейишке жетип алган жоксуң деп сурайт. Анткени жин аламаты, жиндин ичинен шайтанды бизге сыноо кылып, жана алар менен күрөшүп, аларды жеңип бейишке жетиш максатты койгон. Эми биз жин аламат тууралуу билбесек, шайтан эмнеден жаралат, кантип күрөшсө болот билбесек, алар менен кантип күрөшөбүз? Мына биздин сабагыбызда, мындан аркы биздин ушундай жолугушубузда биз ошол жин эмнеден жаралды, качан жаралды, эмне жейт, кантип жашайт, каякта жүрөт, кандай өзгөчөлүктөрү бар, бизге канткенде кирип кетет. Канткенде чыгарса болот, деги эле чыгарса болобу? Жана алар менен деги эле кантип күрөшсө болот, ушунун тегерегинде сүйлөшүп, биз Аллах жана Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям берген жин аламат тууралуу чындык жөнүндө мындан ары сүйлөшөбүз. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатух.